Кыргызстандагы тажиктер кыз узатуу каадасына кызы апасына арнап кошок айтат. Калган үрп адаттары кыргыз жана өзбек улутундагыларга окшошуп кеткен. Эң башкысы алар тойду кафе, ресторандарда эмес, үйдө гана өткөрүшөт. Улуттук тамагы ак халба эсептелет. Алардын салт-санасы жана учурдагы жашоосу менен кабарчыбыз таанышып айткан. Карасуу районуна караштуу Жаңарык айыл округунун Правда айылында 1300 кожолук болсо, анын 250 түтүнүн тажик улутундагылар түзөт. Эки улуттун ымаласы жакшы. Ал Тургай көчөсүнө Ынтымак деген ат ыйгарып алышкан. Өзүм чечи кыргызмын, атам да, энем да кыргыз, ата-энем да бир кушактан болуп. Бирок өкүл энем, өкүл атам тажик. Кошунам тажик. Бул бетим эм тажик, бул бетим эм тажик. Бир кыргыз атамда да бир кыргыз. Эми тажик сүйлөп кой. Тажикта да достук калпаган. Кел тур дегенди тажикче сүйлөймүн. Правдада жашаган тажиктердин айтымында мындалар 1848 жылдары Жергетал, Хаюд, Гарым жана Тажикабаддан жибек жолу аркылуу соода сатык иштери менен келип калышкан. Отурукташканына бир топ жыл болгондуктан мындагылардын басымдуу бөлүгү ушул жерде туулуп өскөндөр түзөт. Биз саги мынау Алайдын эсеги Жергетал деген жерден болобуз. Жергеталда кыргыз тажик аралаш жашайт. Ошо жерден аталарыбыз келген экен. 1865-73 жылдары. Ошондо мында Куршапка, Өзгөнгө жайланышкан экен. Бир 20-25 үйлүү өзбектер, уйгурлар менен бир 10 кожолук түрктөр, калганы кыргыздар жашайт. Маалабыз 4 бөлүнгөн, чоңдугудан. Тажиктер той кылса чыкырса кыргыздар келет, биз аларга барабыз, өзбектер кылса ого, урп адатыбыз, өлүм житимибиз. Көпчүлүгү дыйканчылык менен алектенет. Жогорку окуу жайга тапшырып, билим-билимдүү болом дегендери да аз эмес. Андайларга каражат жагынан айылдыктар жардам көрсөтөт экен. Арасында мугалим болуп, балдарга сабак өткөндөрү да бар. 1997 жылдан баштап тажик класстары ачылды ушул кыргыз мектепте. Өзү кыргыз мектеп, Бусар Абдрахманов атындагы 5-нчи класстан 1-нчи класстан 11-нчи класска чейин бирден ошо тажик класстары. Ар бир класста орто эсеп менен 20 окуучулары бар. Бардыгы болуп мектепте 400 жакын тажик окуучулары окуйт. Мындагы тажиктердин салты боюнча турмушка чыгып жаткан кыз апасына арнап кошок айтат. Той мааракелерин болсо ресторан же кафеде эмес, үйлөрүндө гана өткөрөт. Бизге окшоп калың алуу сеп берүү деген каадалары да бар. Бизди башкаларга окшомаганыма милли либасыбызды кийип барадым. Мен ушу Кыргызстанда тугулуп өсүп, мына ушу жерде нима жашаганыбыз үчүн бизди той урф адатларыбыз худду мына ушу yerdagi nima tonlik qirg'izistonlik o'zbekistonlik tug'anlarimizning nimasiga qarab shunga monand bo'lib ketgan shunga o'xshab ketgan ulutuq tamog'i ak halva eseptelet ani mayramlarda qadrli qo'noq kelganda je to'ylarda gana tayyorlashat bizga da tayyorlov sirlarini bo'lishdi qozonga bismillohir rohmonir rohim deb sariyog' solinadi sariyog' erib bo'lgandan keyin qozonga un solinadi ozgina qo'g'iriladi. Qo'g'irilgan un bilan yog' sovitiladi. Sovitilgandan keyin lagonchaga og'daramiz. Taomga belgilangan vaqtimiz 1 soat tamom bo'ldi. Albamimiz tayyor bo'ldi. Uchurda Pravdada 1300 doy tajik bor. Osh oblusi bo'yicha Pravda tajik ulutundagilar eng ko'p yashagan ayil qatori hisoblanadi. Nazgul Ahunova, Azam Buzrekov, Intimaq.